Анан бир суроо келиптир. Азыр бирөө, бир досторум звонить этип калыптыр: «Курсан, бул жерде мынтип жазыптыр, өзүм сөзү менен окуйм. Ошко, Бишкекте үйлөрүң бар экен, хан сарайың бар экен, чайканаң бар экен, алтын магазиндериң бар экен», — дейт. Эки нерсени жазбай калыптыр: булар баардыгы бар. Ак үй дагы, өкмөттүн үйүн дагы мен арендага бергем. Өкмөттүн үйүнө бир ай калды, ак үйгө 2-3 жыл калды. Мен жакында аламын баардыгын кайтарып, менин да менчигим. Калгандарын тапкан болсо, баардыгы жетим балдарга өткөзүп берсин. Азыркы бийлик колунан келген болсо, бир жылдан бери издейт. Классташтарым калбады, айылдаштарым калбады, туугандарым калбады. Издеп эчтеке таппайт, себеби жок эчтеке. Байлык бар. Менин байлыгым бул сиздерсиңер. Мени сактап калган дагы бул жалпы Кыргызстан, жалпы кыргыз элим. Рахмат сиздерге.